Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм, фамилиям Касыев Ислам. Мен Балыкчы шаарындагы №4 гимназия мектебинин 4 Б классынын окуучусумун. Мен азыр Ысык көлгө арнап дил баян айтып берейин жана ыр обондууларды кошуп. Менин сүйгөн жерим Кыргызстан. Кыргызстандын арасында Кооз, Ысык Көл областы бар. Силер Ысык көлгө бардыңар беле? Аябай Кооз көлү таза. Ысык көлгө башка өлкөлөрдөгү адамдар баргысы келе турган, толтура кишилер көп. Жана Ысык көлдүн абасы таза. Мен көлүм жана Ысык көлүм менен сыймыктана алам. Ысык көлгө арнап ыр айтып кетейин. Ысык көлүм, толкун көлүм, мен сени сагынам, төрүм. Сени мен эркелете алам. Ысык көлүм, алтын көлүм. Биз Ысык көлдү коргойлу, биз Ысык көлдү сактайлы, биз Ысык көлгө таштанды таштабайлы, биз Ысык көлдү сүйөлү жана жакшы көрөлү. Мен Ысык көлгө арнап обонду ыр ырдап берейин. Кыялымда акуу болуп, көл үстүндө, көл үстүндө, көк асмандын мекенинен балык сымал эркин сүзөм. Алыс кетсем, куса болуп, сагынам салкын төрүм. Ысык көлүм, толкун көлүм, сагындым мен салкын төрүм. Мен Ысык көлүм менен сыймыктанам. Ысык көлдү жакшы көрөлү, Ысык көлдү сүйөлү. Ысык көл баарынан таза, абасы. Ысык көл, Ысык көл, мен сени сүйөм.